Май айы майрамдарга бай келет. Ал майрамдардын катарында футбол сүйүүчүлөрүн сүйүнтүп күттүргөн Супер Инфонун супер футболу. Майдын 17си, 18и, 19унда Дордой спорт комплексине келип, мезгилден артта калбай, бүйүр кызыткан оюнга күбө болуп кайтыңыз. Оюнга саналуу күндөр калганда, ага катышуучу командалардын даярдыгы да күч алууда. Мына, бийчилер командасы да каршылаштарынын сазайын беребиз деп камданышууда. Йо, салам, Супер Инфо! Менин атым Сыдыков Гүлчара Солтонбекович. Мен танцорлордун командасында ойнойм. Өзүм ордум командада защитник центральный. Айтарым, каалоорум — победа. Ошол. Салам, Суперинфо! Мен Торгоев Алтынбек, бийчилер тобунда ойнойм, Флешпоинт командасынан болом. Даярдыктар, көрүп жатканыңыздардай, мындай болуп атат. Өзүм орто чабуулчусу да болом, оң орто чабуулчусумун. Can you be my doctor? Can you fix me up? Can you wipe me down? So I can make you give it up. Менин атым Бактияр. Мен мурунку Visible Steps командасынан болом. Командада мен центральный полузащитник болом. Жана калган командаларга кааларым ийгилик. When do it? Мен Баталы уулу Фархат. Мен Билги командасынын бийчисимин. Менин позициям болсо именно чабуучу. Эй, салам! Мен бийчилер курама командасынын капитаны, Вилби командасынын менеджери Замир Торгоевмун. Артыңарда биздин курама командабыз азыр машыгып аткан кези. Даярдыктар буюрса жакшы деп айтсам болот. Биздин каршылаштарыбызга айтуучу нерсе: даярдангыла, биз силерди утууга даярданып жатабыз бул жакта. Кыздарыбыз выступлениеде жүрдү эле, ошон үчүн алар бүгүн бошо албагашты. Ошо, көрүшкөнчө! 17, 18, 19-майда силердин баарыңыздарды Супер Инфонун супер кубогунда күтөбүз.